Урматтуу фермерлер, ушундай маслобойкаларыбыз келди. Туркияныкы, нержавейкадан, крышкасында мындай, бул жагы резина менен жасалган. Ичинде даяр продукту төгүп алчу тешиги да бар. Мына могу шланг менен төгүп алсаңар болот. Эң жөнөкөй, бир кнопка менен иштейт, өчөт, эч кыйынчылыгы жок. Дагы маанилүү нерсе, ичиндеги мотордун мощности болгону 120 ватт. Азыркы эми электричество менен болуп аткан проблемалардан улам аябай маанилүү деп эсептейм. Достор, суроолоруңар болсо, ылдый жакта WhatsApp же болбосо директке жазсаңыздар болот. Ушулардын эле 40 литрлик, 50 литрлик түрлөрү бар.